Balıkçı Koçkor Karageçe Dolborun işke aşırunun birinci etabı uzunluğu 63 çakırım bolgon Balıkçı Koçkor temir yolunun kuruluşu jandandı. Bul ölkö üçün çoң социалдык жана экономикалык мааниге ээ. В этом году у нас большие планы. Balıkçı Koçkor Karageçe жолунун курулуш иштери боюнча быйылкы жылы чоң пландар бар. Биз жолдун 15 чакырымга чейинки куруу иштерин бүткөрүү алдында турабыз. Бүгүнкү күндө керектүү жабдыктар толугу менен камсыздалды. Иш кызуу жүрүп жатат. 2022 жылы 5 чакырым курулган. Жумуштар толугу менен Кыргыз темир жолу ишканасынын өздүк каражатынын эсебинен аткарылган. Суук түшкөнүнө байланыштуу курулуш иштери убактылуу токтотулуп, быйыл аба ырайы турукташкандан кийин курулуш иштери кайрадан башталган. Кышка байланыштуу токтоп турабыз. Жаз келер менен куруу иштерин баштадык. Азыркы учурда 20 техника 30 киши иштеп атабыз. 2 вакытта да 15 күндөн 2 вакытта иштеп атабыз. Кудай буйурса Балыкчы Кочкор жолун эч токтоодон куруу иштерин жүргүзөбүз. Учурда темир жолдун астыңкы катмары курулууда. Адистердин айтымында ар бир 30 сантиметр шагыл төшөлгөндөн кийин атайын лабораторияда жана тех көзөмөлдөн анын тыгыздыгы басымы текшерүүдөн өткөрүлүп, кийинки катмарга шагыл төшөөгө уруксат берилет. Азыр ылдыйкы полотносун төшөп атабыз. Бул бүт бар бул долбоор менен. Долбоордо кандай болсо долбоордон чектебей ошо долбоор боюнча иш кылып атабыз. Бул долбоордо ар бир жерде ар кандай рельефке жараша бир жерде саз бар, бир жерде дөң бар, ошонун баарын проекттик отметкага келтирип атабыз. Курулуш иштерине 20 атайын техника, 30 жумушчу тартылган. Долбоордун маанилүүлүгү түндүк жана түштүк темир жолун бириктирүү. Бул жерди биринчи КАМАЗ эме экскаватор казып түздөп берет, анан КАМАЗдар шебен төгүп беришет. Шебен төккөндө мен трамвай тетип, кийин поезд өткөндө жумшак болуп эме болбогудай катуу болуш керек. Жол чөкпөш керек. Сапатка катуу көңүл буруп атабыз. Эми канча катуу болсо ошончо жакшы болот да. Аракет кылып атабыз колубуздан келишинче. Бул эми өзүбүздүн Кыргызстан үчүн да. Долбордун толук аякташы менен бир катар тейлөө жактары жана автотранспорт үчүн жеңилдиктер ишке ашат. Аны менен катар Ысык Көл жана Нарын облустарынын өнүктүрү, темир жолдун жаңы участогун эксплуатациялоо жана тейлөө үчүн социалдык өндүрүштүк базаны түзүү, көмүрдү ташуу учурунда Кыргызстандын жолдорундагы жүктөрдү азайтуу жана жол катмарынын мөөнөтүн мурда эскиришин жоюу сыяктуу маселелер чечилет.